Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка. Түштүк Кореядан Ошко төрт автоунаа жүктөлмөкчү. Так, баардыгы клиенттерге алынган. Буюрса, арасында сатыла турганы бар, бир штук. Аны да видеодон көрсөтөбүз. Кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, биринчи автоунаабыз Рекстон, достор, пикап. Буюрса, клиентке алынган, Ошко барат. Оштон көрүп калсаңыздар болот. 2 ВД, 2020га 20. Пробег дагы аз, достор, 90 миң оригинал пробегте. Не битый, не крашеный. Атайын клиенттин каалоосу менен издеп таап алынган автоунаа. Муну сайттан алганбыз, достор, аукциондон эмес. Клиентке көрсөтүп, отчет берип, анан алдык. Сиздерге да ушундай автоунаалар керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Пикап 2 ВД, 4 ВД, бүт баарынан тапсак болот. Комплектациялары да жакшы: подогрев руля, подогрев сиденья бар, старт стоп монитор дегендей. Арты атайын ачыгынан издеди, жабыктары бар. Мисалы, моундай сыяктуу бар, бул жерде турат. Баарынан карап тапсак болот. Буюрса, погрузкага да келип калдык. Башка автоунааларды да тартып көргөзөбүз. Биз менен болуңуздар, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Достор, буюрса, контейнерибиз келди. Бул контейнер номер. Биринчи эле ушул Малибу автоунаабыз кирет. Ушул Малибу сатылат, премьер комплектацияда, панорамадан башка бүт баары бар буюрса. 2019, эки турбо. Биринчи Малибу автоунаабыз кирип баратат буюрса. Бул жакта XM3, X6 BMW автоунаасына окшоп чыккан. Эгер кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Samsung же болбосо Renault автоунаасы, карап салсак болот. Бул жакта К5 автоунаабыз клиентке алынган. Булар клиентке алынган. Бул да клиент, Малибу гана сатылат. Муну Дөөлөт деген акебизге алынган буюрса. Бизден мурда Соната алган болчу. Азыр Сонатасын өз ээсине тапшырып, буюрса, К5 автоунаасын алды. Не битый, не крашеный дегендей, таптаза. Малибу автоунаасы өз ордун тапты буюрса. Бул жакта Kia K5 даяр. Буюрса, К500 өз ордун тапты. Үстүнөн бир 20 сантиметр, 20-25 сантиметрдей орун калды. Үстүндө Малибу. Ушундай. Эки четтери да кенен. Буюрса, жүктөлдү. Эмки кезек XM3 автоунаабыз. Эң аягында Rexton жүктөлөт. Колпактар ичинде. Мынакей, буюрса, бул машинабыз да өз ордун тапты. Так. Я, бисмилла деп. Мынакей, бул жагын көрүп коелу. Мынакей, бул жагы кенен. Мынакей, достор, буюрса, погрузка да бүттү. Рекстон өзү менен өзү болуп. Караңыздар, бул жерге чейин келди. Буюрса, тийбейт. Бул жактан байлап койдук. Тормоздорду коюп, үстү да жакшы. Бул жак контейнер номер дегендей. Ушундай дөңгөлөктөр гана чечилди. Башка эчтеке чечилген жок. Ошол эсен аман жетип алсын, эми дуба кылып коюңуздар. Сиздерге да ушундай автоунаалар керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, жазыңыздар. Салам алейкум.